Жакшы шамал жүргөн жерде, Кочкор Ата шаарында, мал базардын жогору жагында, Качикеев көчөсүндө 8 соток участокко салынган мына ушул биздин зыңкыйган үйүбүз сатылып атат, достор. Бул жерге жакшы жерлерден мынакей газ уже келген, кудук бул жерде казылган, бирок суу труба пока что бул жака келе элек. Үйүбүз бул жерде пагзадан салынган, тиникеси жабылган, сырты швалы, ички засыпкасы, стяжка дагы полный бүткөн, достор. Участок тегиз, келип туруп мал кармаганы, навес салганы, казан очок кылган өтө жакшы жерлери бар. Келип бир аз сүрүп туруп эле неровный жерлерин, калган нерсени куруп кетсеңер болот, достор. Эми силерге үйүбүздү көрсөтүп берелик. Үйүбүз, мына, көрүп тургандай, өтө кенен, жакшы салынган, айнектери дагы чоң бул жерде. Так, чатыры жабылган, бирок үстүнө лай басыла элек. Ички швактар дагы, стяжкалар дагы полный бүткөн. Келип косметикасын, айнектерин коюп, ремонт кылып жашасаңар болот, достор. Так, бул жакта бир бөлмөбүз бар, бул жакта дагы спальня кылсаңар болот. Так, бул жер бизде холл, достор. Андан кийин бул жерде кааласаңар санузел кылып койсоңор болот, ванна кылып. И бул жерде бизде өтө чоң болгон дагы бир комнатабыз, бул жерде зал, достор. Меймандарды кенен мына ушул жерде тоссоңор болот. Үстүнө чердакка дагы бул жактан чыгып, лайын бассаңар болот. Мынакей, сейсмопоястар дагы бүт стандарттар боюнча үй курулган, достор. Эгерде ушундай арзаныраак, кененирээк үй издегендер болсо, номер калтырабыз, байланышып маалымат алсаңыздар болот.